Тушкийиз. Тушкийиз, туштук, туштурдук – боз үйдүн керегесине, там үйдүн дубалына тартылуучу саймаланган коз буюм. Тушкийиздин узундугу 2,5-3 метрдей, туурасы 1,5-2 метрдей, ал эми четинин эни 40-50 сантиметрдей болот. Адегенде туш кийизден жана кийизге ою чүйүү, көчөт түшүрүлүп жасалган чети кундуз менен көпөлөнөт. Демек, ою үлгүлөрүнүн дээрлик баарын өз боюна тарткан тушка тартылуучу саймаланган кооз буюм бул тушкийиз деп аталат. Адатта тушкийиздин эки жаны менен үстүңкү бөлүгү саймаланып, орто жерине бир же эки тумарча түшүрүлөт. Ууздар тушкийиздин тумарчасынын бетинде умайдын же болбосо жомоктогу касиеттүү жан-жаныбардын келбеттерин оюунун тили аркылуу сүрөттөп келишкен. Бул тушкийиздин негизги оюмдарына жалпысынан кыргыздын улуттук оюм чийимдерине мүнөздүү табиятты сүрөттөөчү, жандуу нерселердин сөлөкөттөрүн сүрөттөөчү, өсүмдүктөрдү сүрөттөөчү, тиричилик буюмдарын сүрөттөөчү жана сыйкырдуу, кереметтүү элестерди сүрөттөп чагылдырган ою үлгүлөрүнө кирет.